Ассаламу алейкум, туугандар! Менин көңүлүмдү бир 2-3 күндөн бери Жалал Абадтан чыккан Кубан Бакиров деген бир жигиттин практикасы көңүлүмдү өзүнө бурду. Эмнеге? Эмнеге, кайсы разрешение? Неме алсаң, жок. Тартпаң, эжеке, буну неге тартып атасыз? Келишкен жок окуучулар, оронгон кыздар. Мага жардам берип койгулачы. Прокуратурага чейин алып барып саламын деп, ошентип коркутуулар болгон. Уруксат берген кимсиз? Чакырчы, факт. Кимсиз уруксат берген? А сен кимсиң? Мен укук коргоочумун. Укук коргосоң. Телевидение. Көрдүңөрбү, мына эл чыкканда, камера келгенде ушундай мамиле кылып атат. Сен тартпачы. Кандай укугуң бар? Биз эмнеге уставка жооп беребиз? Уставдыктан иштейбиз биз. Койгула. Ошол өчүрүп турсаң сен. Эмне кыласыз? Шырдалып келишкиси келбейт экен. Уктарбы, пошел на деген, уктарбы? Кубан Бакиров деген жигит, кирип көрсөңүздөр барагына, билесиздер, ушу жоолукчан кыздардын жоолугу менен мектепке кире албай, запкы тартып, зулумдук көрүп аткандыгын чыркырап айтып чыгып атат. Жана мени таң калтырган нерсе, бир үн каткан, бир кошулган адам ушул чакан болсо да Фейсбукта да, Инстаграмда да, Ютубта да көрүнбөйт. Эмнеге? Мен макул, граждандык позициясы активдүү болгон юристтерди көрбөдүм. Эй, мынагулардын укугу жок, буга, булар туура эмес кылып атат деп. Мен баягындай шакылдап, сагылгандай макилдеген, жанагы элди укугу, укугу, укугу деп кыйкырган кана жанагы биздин карындаштар, укук коргоочу болмуш, бирин көрбөдүм үн каткан. Кана муфтият, кана молдокелер, кана аалымдар? Дагы бир жолу кана дейм да. Кана мусулмандар барбы, жок дегенде, баардыгына баары бир болсо дагы, биз булар үчүн жооп беребиз да. Мейли, биз светтик мамлекеттебиз, укук талаасынан эчтекени карабай калдык. Мейли, мага тийбесе өлүп кетсин деп калдык, укук талаасын тебелеп койдук. Но бирок акыреттен корккондор барбы ушул жигитке «Эй, рахмат, Аллах ыраазы болсун» деп койгонго? Жок дегенде, кыздар ыйлап атат, мектепке кире албай атабыз, директорлор бизге мынтип атат, мынтип атат. Кимдир бирөө министрликтин алдынан өтүп кетип баратып, ошол видеону көрсөтүп кое алабы министрге? Анын барагына салып кое алабы министрге? Кана, биз жаңы президентти шайлап атканда канча миңдеген сакалчан жүгүрүп жүрдү артынан. Бириңер жеткирип койгулачы президентке, жок дегенде, мынау мынтип атат, мына жерде мугалимдер, мындай нерсе болуп атат, сенин аты балдарың да мыногу деп, бирөө жарым жардам бере алабы ушул жигитке? А кана, бир ойлонуп көрөлүчү. Бул ошол Кубан Бакиров деген эле жигиттин иши эмес да. Бул ошол эле Сооронкулова деген Кларанын иши, Динара деген Ашыракунованын иши, кана Азиза Абдырасулованын иши, бул Максат ажы Токтомушевдин иши, а баардыгыбыздын, Мыктыбектин да иши. Кана жана Шамсидин Хакимов деген аалым, анын да иши. Эй, бул биринчиден, жоолугу жокторго атуулдук позициядан маанилүү маселе болсо, намаз окугандар үчүн диний мунарадан да маанилүү, 2 эсе маанилүү. Ушинтип жашап, меники эмес деп кала беребизби? Ыштанын башына кием деп көчөгө илип койсо трусасын, эй, укук коргоочунун, жооп бергилечи. Кана?